Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 4-февраль 2025-жыл. Курс валюталар менен таанышып алыңыздар. Саат эртең мененки 10дон бир аз өттү, туугандар. Финка банктан баштайбыз. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом 50 тыйын, рубль 87 тыйын, сатуу 91 тыйын. Партнер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом, рубль 0876. Эгер каналда жаңы болсоңуздар, бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бай Түшүм банк. Бай Түшүм банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом 50 тыйын, рубль 87 тыйын, сатуу 90 тыйын. Бул обменкада төмөн, рубль боюнча эң төмөн ушул обменка болуп жатат. Достор, кандай гана курс болбосун, биз сиздерге ар дайым көргөзүп беребиз болгонун болгондой. Сити Про: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 89 сом 70 тыйын, рубль 0877. 1000 рубль тапшырсаңыз, 877 сом болот экен, сатып алсаңыз, 892 сом болот экен. Лира 2 сом, юань 11 сом 50 тыйын. Бул жерде катарынан, туугандар, 0877. Мынакей, рубль ушундай болуп турат, эң жогору ушул жерлерде экен, достор. Доллар ошол боюнча 87.45. Мына бул жерде дагы көрсөңүздөр болот. Бул Жетиген Трейд менен жыйынтыктайбыз, туугандар. Мына көрүңүздөр: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 50 тыйын, рубль 0877, түрк лирасы 2 сом 30 тыйын, юань 11 сом 70 тыйын. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды жана эки банкты көргөзүп бердик, туугандар. Ар дайым бизди колдоп, бир лайкын аябаган бир туугандарга терең ыраазычылык. Басып койсоңуздар, видеонун таралышына жардам берет, балким, башка бирөөлөр көрүп калат. Туугандар, Бишкек шаары, аба ырайы ачык, бирок суук, достор. Ошого карабастан көргөзүп берип атабыз сиздерге.